Ассаламу алейкум рахматулла. Так, комплекстеги 7 балалуу үй бүлөгө газ плита алып келдик. Өткөнкү газ баллон менен, кудай кааласа, эми жагып иштетишет, кудай кааласа. Бир тууганыбыз ихсан кылып берди газ плита. Алла ыраазы болсун, иншалла. Алла мээнетин кабыл кылсын, дүйнө жана акыретте бактылуу берсин. Машина тыгылып калып, баягы жете албай калдык, мына жолдор лай болгонуна байланыштуу. Келиңиздер, мына газ көтөрүп алып келиңиздер. 2025 жыл касиеттүү шопубуз айылында, ушу Багда Курбанов кишинин айылында, мына өткөндө 7 балалуу үй бүлөгө Арап байкам бир газ плита берген эле, алып келип койдук. Азыр мына таксырды эми кошуп, чогуу экөөбүз алып келип, мына газ плитаны, мына баллонду алып келдик. Азыр, кудай кааласа, таксыр, жагыңыз буну. Ачып алдыңызбы? Өзү ошо опасный негизи. Газ чыгып атат да. Алып барам. Газ болсо пас жанат экен, а? Урматтуу жамаат, мына, кудай кааласа, газ баллон эми мүмкүн мынанын ичи толуп калган болсо, эми союздуку да. А мына жанып атат. Негизи азыр дагы, кудай кааласа, мына калганын иштетип чыгарып коебуз. Урматтуу жамаат, мына бир үй бүлө, кудай кааласа, газ менен бир үй бүлө мына бир газ баллон менен камсыздалды. Машалла, караңыздар, канчалаган бир туугандарыбыздын биримдиги менен бир, машалла, мына өтө сонун. Азыр мына чиптага салып келе бердик, эми пакетти эте кылбай. Бунун ичине мына таксырып сабиз, карточка, пияз, 3 литрлик май, пряник, сраник, шириндик, мына күрүч, макарон, тузга чейин салып алып келди. Алла субханаху ва таала ихсанын кабыл кылсын, дүйнө жана акыретте бактылуу кылсын. Бүт туугандар, бул азыр жөнөкөй жер болуш сиздер көрүшү мүмкүн. Мынаны караңыздар. Мына сыртты караңыздар. Азыр сиздерге бир кичине бир табиятты көрсөтөм. Бул ошол Алмазбектин үйү. Мынаны караңыздар. Машалла. Бул жерде копол айтканда Кудайдан башка эч ким жок. Алла таала мээримдүү. Мына кир машина алып келип бергенбиз. Мына кирлер топтолуп, бул бир тууганыбыз жууп атат, иншалла. Ошол баягы сиздер менен көпчүлүк болуп салган үйүбүз, бир туугандар. Караңыздар мына. Машалла, өтө сонун. Өтө сонун. Дуа алып койсоңуздар, иншалла. Алла ыраазы болсун. Кана ошол бергендерге, себеби эми алтын алма дуа ал деген элибизде сөз бар. Амин. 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 Айтканыңыз келсин. Алла ыраазы болсун. Өчүргөндөн кийин анан кайра мынаны басып коебуз. Болду. Урматтуу жамаат, ассаламу алейкум рахматуллах. Амансыздарбы? Бир туугандарыбыз менен азыр кичине мына майда чүйдө эми туура эми 5-6 кило күрүч, макарон, сабиз, картошка, пияз, 3 литр май алып келдик эжекебизге. Кылып берген Каныбек таксырга да Алла субханаху таала ыраазы болсун. Иншалла, бир канча жеңилдик болду. Бир дуа кылып койсоңуз, өзүңүз албай эле жерге эле кылайын, а? Амин. Амин, ошо ихсан кылгандарга. Амин. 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 Алла субханаху ва таала ошол жаннатты фирдавстан белек кылып берсин, а? Өтүп кеткен бир туугандардын акыретин берсин, жашагандардын, калгандардын иманда, этикатты, ибадатты береке кылып, жашоолоруна береке берсин, тапканына береке берсин. Сизге дагы Алла таала жеңилдик кылып, ушул бале илеттерден сакайып, бала чакаңызга рахатын көрсөтүп, Алла таала насип кылсын.